Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar, qandaysizlar, omonsizlarmi? Biz hozir Jalobod shahridagi Bayel bozorindamiz. Mana bu Bayel bozori, mana kel. Barlaringizlar bilsangizlar kerak. Bayel bozorining mana главный проходынан кирсек, кирүүле биринчи катардан оңго бурулганда 86, 87, анан 57-чи контейнерлерде футболго машыгуучу нерселер, сараканошкалар, тренажерлор бар экен. Ошоларды сиздерге азыр бааларын билип берем. Биз менен бирге болуңуздар, алыстабай туруңуздар. Азыр кирип көрсөтөм. Урматтуу көрүүчүлөр, кирдик. Главный проходтон сол жакка кирилүү эле бурулганда 87-86 контейнерлерде, андан сырткары 57-чи контейнерлерди көрсөтөбүз. Азыр алыстабагыла, биз менен бирге болуңуздар. Ассалому алейкум. Кандай жашсызбы? Атыңыз ким? Дауран экен. Дауран экен, бир тааныштырып кетесе, баардыгын түшүндүрүп, балдары канчадан экен? Бул велотренажер экен. Мына велотренажер. Булар бут ооругандарга, бел ооругандарга аябай пайдасы жакшы. Үйдө эле отуруп алып эме кыла берет, э? Үйдүн ичинде комнатный эмеде иштетсе болот. Булар производительдер Корея экен. Корейский, Корейский. Ошол 130 кило салмакка чейин адамды көтөрөт. Биягында пульс бар жогун көргөзүп турат. Бул жанында экранда, э? Мына ал жерде полностью эмелерин көрсөтүп турат экен. Биякта пульстары оюна карап регулировка кылат да. Отургучу. Балары 6000 сомдон башталат. Мына 6000 сомдон улары болот. Мынлар 6000 сомдор, а? Ошол эле функцияны аткарат. Бул 100 килолук болуп калат. Ал 130 килолуктары 12000 сом. Мынысы канча дедиңиз? Бул 6000 сом. Бул 6000, булчу? 12000 сом. Бул 130 килолук. 130 килодо. Буларчы? Булар деле 6000 сомдук. 6000 сомдук? 9000 бар. 9000 канча килограмм? Бул 100 килограмм. 100 килограммга чейин өйкө, а? Булчу? Более мындай басканга кыйналган адамдар, жашы улуураак адамдар. Кеңири мындай жатып алып эме кылат экен да? Булар канча сом булар? Бул 11000 сом. 11000 сом, а булар, а? Бул деле корейский. Бул деле Корея. Бар эле Кореяда, э? Корея, бул только. Колдонгон Кореяда колдонгон. Буулар экен, а? Беговая дорожка. Беговая дорожкалар. Кайердики? Двойной мотор, тоже Корея. Корея? Корея жактан келген бүт. Может, производитель Кытай болушун, бирок Кореядан келген экен. Булар 130 килодан айлантырат экен. Мотордун мощности ошол жакшы, 5000 амперлик. 130 кило адамды көтөрөт, ток менен иштейт экен. Плюс сердце биение, пульс. Бар жогу бар алардын делечи, подъемдоруна чейин бар. Булар 30000 сомдон болот. 30000 сомдон, а? 26000 32000 чейин бар. Негизи могулар 30000 сомдуктан. Булар 30000, а? Буларчы? Варианттарыан бар складта. Бул 30000 бул деле. Бул деле 30000. Просто варианттар бар 26000 30000 сомдон. 32000 чейин болот. Так, могу силовой тренажерди көрсөтөм. Нолбу? Бул силовой тренажер өзүбүздө жасалган варианты, бул арзаныраак. 15000 сом. 15000 сом, Многофункциональный тренажер экен бул деле. Бабочкасы бар, анан бутка иштесе болот, желкеге иштесе болот, бүт функциясы бар. Общий 23 функциясы бар экен. 23 функциясы бар, ошо. 23 функциясы бар. Тиги жакта таштары бар, оор жеңил кылып каалаган жаштагы адам колдонсо болот экен. Бул канча сом? Бул 15000 сом экен. Мынакей көрсөңүздөр болот. Вариант өтө жакшы иштелген, өзүбүздө жасалган экен. Өзүбүздө жасалган экен, 23 функциясы бар экен. 32000 сомдон болуп калат. Алар деле бар. Ушун чоңураактары? Чоңураактары болот. Корейский болот тиги. Бул 23, чоңураактары 30. Жок, бул 15. Бул 15. Фабричныйлар 30дан башталат. Фабричныйлары 30дан башталат экен, э? Бул деген инверсионный стоп, көп адам издеп жүрөт. Жана бел ооругандарга, бел ооругандарга, жасы бар адамдарга булар 11000 сом болот. Тоже Корея. Корея тоже. Жасында эле көрсөтсөң болот, модем Корея. Бул жактан рост управление этот там жакшы удержага аябай жакшы нерсе бар, пайдасы бар. Ушундай нерселер бар. Тиги турник. Мына турникчи? Турник тоже өзүбүздө жасалган экен, 6000 сом. Настенной, шведская стенка деп коет. Турнигі брусы, бүт функциялары бар. Канча дедиңиз буну? Жасалган 150 кило салмакты көтөрөт, 6000 сом. 6000 сом, а булар, а? Булар аркандар, издеген канат деп коет. 3 метрден баштап 12 метрге чейин бар. Баасы 1200 сомдон башталат. 1200 сомдон башталат, а? Балар 2 метрликтери 2300 сом болуп калат.
Обруштарчы, обруштарчы. Обруштар 200 сом. 200 сом. 200 сом, да? А, арканда жаш. А мыналар не дай, мыналар? Лапалар, ка, бұлар. А, лапалар, а? Бұлар қанша бұлар? Олар парасы 500 сом болып жатыр. 500 сом, а? Аха, аз бұл жақ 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 Мне кто-то мешок тур баркен, а за мешок баларн срали. Груша ларкен, а за меня кто-то баштали. Ну, детский футбол клуб начал? Детский футбол клуб Ларус. Хочу нам начать. Команда Ларда Хабар. Ага. Ущаштан, он тот чаш качаем был он размерлеры. Ага. 350 сомдон. 350 сомдон, а? Футбол касмен. Комплект. О, комплект. Артында жазулар мен бот. А, бүт. Бүт футболист. 3 жаштан канча жашка чейин? 14 жашка чейин. 14 жашка чейин. 350 сом, а? На футболкалар. Ага. Размерлери. Ну, чоң футболкалар чай? Чоңдор, минимальный арзандар 350 сом. Ага. Сапаттулары 800 сом чейин. 350-дон 800 сом чейин, а? Бүт командалар бар, бияка чыкпай калгандар эми. Но гантельдер горольче, гантельдер ганчидан. Гантельдер мор чугундар, литилер. 1 килограммдан 25 килограмм качайм бар. Кило 1 килограмм 100 сом болот. Килограммы 100 сом да, а? Мындай резиновыйлер бар, олимпийский нелер. Булар 150 сомдон 1 килограммы. 1 килограмм 150 сомдон, а? Гантель ошону эсептеп туруп эле чыгарып коёт экенсиң, а? Чыгарып коёсуз, а? 1 килодан 25 качайм болот. Нолар же, штангалар деле ошондой. Штангалар. Гриф отдельно 2000 сом, ташык 100 сом. Обычныйлары 150 сом резиновый, олимпийский. Ошо килограммга карап кетип сатылып атат, а? Килограммга карап кетип атат. Ачык эле сабыл. Скейттер, скейттер. Скейттер 1200 сом, гелевый балон, 4 балондуктар. Но скейтчи берген. Пенаборд дейт, ал снейкборд дейт, ал 1300 сом. 1300 сом, а? 2 балондук. Снейкборд. Так, там нелер бар экен. Топтор чи топтор? Футбольный топтор. Детскилер 200 сомдон ака. Детскилер 200 сомдон, ага. Взрослый уже мындай кожаныйлар бар 700 сомдон 2000 сомго чейин. 700 сомдон 2000 сомго чейин, а? Ага. 300 сомдуктар. Волейбольныйлар деле так же. 200 сомдон баштап 2-3 миңге чейин болот. Мына настенный эмече? Настенный турник 3 в 1. Өзүбүздө жасалган бул деле. 2300 сом болот. 2300 сом, а? Менде бар үйдө жакшы бирок. 2300 сом экен, а? Булчу. Престол. 2300 сом бул деле. 2300 сом, а? Престол, а? Престол. Прес качат деп турат. Прес качат. Сатып алып, ага. Так, но эмелер көрөлчү мешоктордун чоңдорунан баштап. Чоңдору, ушул эң чоңдору 7000 сом болот. Эң чоңу 7000 сом, а? 7000 сом. 7000 сом. Ага, булчу. Булар уже 500 сомдон алдыйлап келет. 6500, 6000 болуп кетет экен да. 5500, 5000. Ошондой. 4500, 4000 үчүн кетет экен. 3200 сом уже бунун темири жок. Темири жок, бул 3200 сом, а? Ага. Но тренажерчи? Бул тренажер 22000 сом эле. Баягы. Жанагыдан экен, а? Уже кичине жакшысы бул. Башкачараак экен да кичине. Канча дедим? 20 канча эмеси бар? 22000 сом. Жок, эмеси бар жана. Функция, 23 функциясы бар, а? Ага. Силовый тренажер. Так, ну мешок торча, мешок торча. Сумкалар 150 сомдон. 150 сомдон, да? Залга, тагы бар. Удобный. Качество. Так, ну мелкие эмелер че? Майда. Кичинекейлер 300 сом, 350 сом, 600, 700, 1000, 1200. 300 сомдон 1200 чейин экен да? Айдалар. Ага. Перчаткалары бар. Перчаткалар бияктан көрүшөт, а? Ага. Бияктан көрүнчү азыр, ага. Так, ну майка шорталар. Бул Барцовский кийим, мисалы. Ага. Бир беттүүлөр мага Asics'тики бар, жакшылар, 700 сом. Эки беттүүлөр бар 500 сомдон. Кызыл, көк, алмак. Эки жагынан көрүп өткөн да, э? Булар футболго асты үстү азыр кыш келип калды. Калыныраак спортивкалар. Ар кандай моделдери бар. 1700 сомдон. 1700 сом. Кимен алырчы, кимен алыр? Кимоно, дзюдонуку, самбонуку ар түрдүү бар. 1200 сом. Каратенуки 550, 600, 800. Сапаттар ар түрдүүсү бар. Бияка чыкпаган. Жакшы экен. Футбол болгончу чыгарган эмеспиз. Булар бокс формалар. 650 сом. 650 сомдон, а? Комплект. Так, сараконушкаларчы? Сараконушкалар минимальный аке. 600-дон баштап 2,5-3 миңге чейин бар. 600 сомдон. 600 сомдон 2,5 миңге чейин. Ар түрдүү моделдер, детскилери, взрослыйлары бар. Так.
көрсөңүздөр болот. Түрлөрү көп экен. Жакса спорт питаниялар деле бар. Кызыккандар болсо. Спорт питаниялар бар экен. Гейнер, креатин, бүт бар жолу бар. Басана алуучу энергетиктер, весна берет этим дегендерге ар кандай жакшы дарылар деле бар. Булар канчадан булар? Булар ар түрдүү ака. 600 сом, 800 сом, 2-3 миң. Килограммдарына карап кетип атат. Заказ дали бой моделин алып кетип беребиз. Бишкектен алып. Эмелерчи аралаштырып. Эмелер 200 сомдон 400 сомдон тоже ар түрдүү баары. Так, ну барсовский эмелер бул? Барсовский бул простойлор. Булар 250 сомдон 400 сомдон болот кожу эмес. Уже бул жактан жакшы тапаны менен башталат. Качественныйлер. 2000 биксер дегенибиз бар. Өзү 4100 сом магазинде азыр скидкасы менен 30% түшүп берип атабыз басына. Скидка кылып, ооба. 2700 сом болуп калат. Перчаткилерчи, перчаткилер. Перчаткилер эми ар түрдүү болот экен. Самбо, байбой самбодуку болгон мисалы 500 сом, каратеники бар 400 сомдон. Обычный боксерский перчаткилер, детскилер 200 сомдон баштап 2500 чейин болот, өзүнүкүлөрү көрсөңүз болот. Размерлери менен. Экинчи размерден баштап 20-чы размерге чейин бар перчаткилер. Бардык эле бар экен да? Бүт бардык. Лапалар деле бар экен. Лапалар деле бар экен. 300 сомдон бул деле 1,5 миңге чейин. Шлемдери, скакалкилер бар. Жакшы качественный скакалка издегендер болсо. Скакалкалар бар. Керектүү бар жок эле бар кудай кааласа. Бул жакта ошо наколенниктер. На колени. Жгуттар издегендер болсо. Жгут. Кыскасы бардык эле бар экен да, спорт эмеде болсо, издегендер болсо ушул жерге келсеңиздер болот экен мынакей. Бардыгы бар экен. Рахмат эке, бардык айткандарыңызга. Ишиңиз жүрүшө берсин, ишиңизге ийгилик. Мынакей дагы бир көрсөтүп коеюн. Байел базарындабыз. Байел базарынын проходунун, главный проходунан кирип эле оңго бурулсак, 86-чы жана 87-чи контейнер плюс 57-чи контейнерге келе бересиздер. Ушул жерде спорт, спортивный кийимдер, спортивный тренажерлор, бүт бардыгы ушул жерде экен. Көрсөңүздөр болот. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул менен биздин чыгарылышыбыз аяктады. Биз менен бирге болуңуздар. Көрүшкөнчө.